Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ачкан эсепке каражат топтоо уланууда. Башка коомдук уюмдардагы жабыркагандарга жардам берип жатышат. Улуттук Кызылай коомунун учак кырсыгынан жабыркагандарга жардам көрсөтүү үчүн ачкан атайын эсебине 2 миллион сом чогулду. Коомдун президенти Азамат Баялинов билдиргендей, өлкөдөгү банктардын бири Америка соода палатасы жана жардам берүү жеңил коомдук фонду чогултууда. Приходили пенсионеры, приходили маленькие дети, они приносили определенную сумму. То есть это... Атайын эсепке акчаны биздин чет өлкөдөгү кесиптештерибиз, карапайым эл, кичинекей балдар, пенсионерлер колунан келишинче алып келишти. Буга чейин ооруканада жаткан 18 адамга жардам акча берилди. 30 январда эсеп жабылат жана чогулган каражат кырсыктан жабыркагандардын үй бүлөлөрүнө, турак жайы талкалангандарга бөлүштүрүлөт. Ничего нету. Жардам акчаны чогултуу уланууда. Кыргызстандагы Дунгандар ассоциациясы өлкөдө жашаган дунгандардын баары менен жолугушууларды өткөрүп, учак кырсыгынан жабыркагандарга жана каргашадан жакындарын жоготкондорго жардам көрсөтүүдө. Кырсык болгон алгачкы күндөн тарта ассоциация жылуу тамак уюштуруп, жардам акча кабыл алуу пункттарын ачкан. Жыйынтыгында өлкө аймагындагы ар кайсы айылдардан 142 000 сом жыйналды. Каражат өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын эсебине которулат. Мы действительно душой болеем. Бул жалпы каргаша болду. Баарыбыздын кабыргабыз кайышып турат. Кыйынчылыкка кабылгандар жалгыз эмес. Мекендештер дайыма бири-бирине жардам колун сунат. Биз бирдиктүү элбиз. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги ачкан эсепке сом, доллар, теңге, евро, рубль, юань жана башка каражаттарды которсо болот. Министр Кубатбек Бороновдун айтуусунда эсеп дагы бир ай ачык турат. Атайын комиссиянын чечими менен жабыркагандарга каражат бөлүштүрүлөт. Чогулганына карап туруп, атайын түзүлгөн комиссиянын чечими менен ошолор бир жабырланууга, кимдин үйү ошо дачы участогу бузулуп калса, ошолорго жардам берүүгө бөлүнөт болуш керек. Муну ошол жергиликтүү бийликтин, анан ошол жерде жашаган айылдагы аксакалдардын, анан аялдардын, анан жаштардын катышуусу менен комиссия түзүп, ошо комиссиянын чечими менен. Ал эми казынага чогулган материалдык жардам, тамак аш, кийим кечелер социалдык коргоо министрлиги менен биргеликте жабыркагандарга таратылып берилет. Бурулай Сурманкулова, Элдар Асанбаев, Коомдук Биринчи канал.